Кыргызстанда такси айдоочулар профсоюзу 2021 март айында түзүлгөн. Бул бирикме укуктук жөнгө салуу механизмдери аркылуу такси айдоочуларын коргоого жардам берет. Бүгүнкү күндө уюмдун ишинин негизги багыты эмгек укуктарын коргоо жаатында акысыз юридикалык жардам көрсөтүү болуп саналат. Профсоюз такси айдоочулардын кызматтык аккаунттарына бөгөт коюу аркылуу аларды жумуштан негизсиз бошотуу жана айыппул салуу, айдоочулар жана алардын жүргүнчүлөрүнө карата жөнгө салынбаган коопсуздук саясаты менен күрөшүүгө жардам берет. 3 баланын энеси Чынара Жакшылыкова 3 жылдан ашык убакыттан бери таксист болуп иштейт. Билими боюнча эсепчи. Бирок пандемия башталганда ал ишин таштап, жумуш издөөгө аргасыз болгон. Чынара 10 жылдык айдоочулук тажрыйбага ээ болгондуктан такси айдап иштөөнү чечкен. Азыр Чынаранын ар бир күндүн алгачкы нурлары менен жүргүнчүлөр жумушка шашылганда башталат. Ал унаа айдаганды жакшы көрөт, бирок жолдо ар кандай окуялар болот. Аз көлөмдүү автоунаанын ремонтуна Чынара дээрлик 50 000 сом короткон. Бул радиаторду алмаштыруу жана бамперди түздөп сырдоо. Көзүндө ал автокырсыкка кабылып, олуттуу суммадагы акчаны кайдан табаарын билбей калган. Ошондо Чынаранын кесиптештери такси айдоочулар профсоюзунун мүчөлөрү жардамга келип, аны кыйын кырдаалдан чыгарып кеткен. Өз ара көмөктөшүү кассасы профсоюздун мүчөсү болуунун дагы бир артыкчылыгы. Когда я попала в ДТП, это было в октябре месяце. Бул каргаша октябрь айында болду. Автокырсыкка кабылганымда өзүмдү жоготуп, эмне кыларымды билбей калдым. Позвонила одной девочке, которая работает. Чогуу иштеген бир кызга чалып кабар берсем, ал менин кырсыкка кабылганымды группага жазып коюптур. И знаете, в течение 3 дней Ишенесизби? 3 күндүн ичинде баары чогулуп, машинемдин ремонтуна акча топтоп беришип, абалдан чыгарып кетишти. Мен абдан таң калдым. За 3 дня собрали и выручили меня. Я была очень в таком в шоке. Өз ара көмөктөшүү кассасынын иштөө принциби жөнөкөй. Таксисттер кесиптешинин унаасын оңдоо үчүн биргелешип акча чогултат. Буга таксисттердин мүчөлүк акы катары чогулткан каражаттары кирет. Жардам алган айдоочу акчаны кайтарып бербөөгө укуктуу. Мындан тышкары, өз ара көмөктөшүү кассасы пайызсыз чакан насыялоо системасы катары иштейт. Чынара такси айдоочулар профсоюзунун мүчөсү болгонуна жарым жылдан ашты. Ал профсоюз тууралуу кокусунан билип калганын айтат. Жолдон дөңгөлөк жарылып, алмаштыруу керек болуп, Чынара кимге кайрылаарын билбей калган. Подъезжает какая-то машина, останавливается сзади. Аркаман бир машина токтоп эле, жардам керекпи деген үн чыкты. Жардам бере алсаңыз сонун болмок деп жооп бердим. Жардам сунуштаган профсоюздун мүчөсү Шабдан деген киши экен. Очень здорово помог. Бул киши мага аябай чоң жардам берип, анан профсоюз тууралуу айтып берди. Профсоюзга өтөөр өтпөсүмдү сураганда, мага жакканын, мен деле мүчө болууну кааларымды айттым. Как-то понравилось, я сказала, да, я бы хотела. Профсоюзга мүчө болгон айдоочулардын өз ара көмөктөшүүсүнүн пайдасы Доорбек Алымкуловго да тийген. Доорбек байкенин киши ташып иштеп жүргөн машинесин ижарага алып, кайтарып бербей коюшкан. Тагыраак айтканда, тартып алышкан. Бул тууралуу маалымат дароо эле бирикменин WhatsApp группасына келген. Кесиптештери тез арада биригип, машинени издөөнү колго алып, албетте милицияга кайрылган. Бирок иш такыр эле ордунан жылбай койгондо, Доорбек байке каяка барып, кимге кайрылаарын билбей калган. Профсоюзга дагы кайрылдым. Юристтерге консультация алдым. Кайсы жака барып кайрылыш керек, кандай эме кылыш керек. Ал мага эме жазып берди. Мен баары бир юрист эмесмин да, билбейм кандай жазыш керек. Письмо жазып, канга жардам берди да мага. Кейс был такой, что человек обратился. Мындай бир окуя болгон. Доорбек байке Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө кылмыш жасагандыгы боюнча кайрылган. Анын машинесин белгисиз бирөөлөр уурдап айдап кеткенине байланыштуу. Ал арыз менен кайрылгандан кийин кылмыш курамы жок деген шылтоо менен ишти жаап салышкан. И я его проконсультировала. Мен бул кишиге прокурордун атына кылмыш ишинин токтотулушу тууралуу токтомду артка кайтаруусун талап кылып, жанагы тергөөчүнүн үстүнөн арыз жазуусун кеңеш бердим эле. Ал киши арызын жазып, иштин артка кайтарылышына жетишкен. Дело отменили. Эгерде профсоюзга өздөрүнүн укуктарын коргоо үчүн кайрылышса, профсоюз аларды бардык документтерди чогултуп, юридикалык жактан жардам берүү үчүн бизге жиберет.
Азыр Доорбек байке уулунун машинасы менен такси болуп жүрөт. Ал такси айдоочулар профсоюзунун жардамы кээде аныкындай жагдайларда гана эмес, кардарлар менен болгон кадимки эле талаш тартыштарда да зарыл экенин белгилейт. Профсоюзга кирип калган себеби мына ушул таксиде ушундай проблемалар боло берет да, постоянно айттым го жана. Клиентке барасың, ал 4 километр, 5 километр жерден барасың, бирок ал клиент отмена кылып коет кааласа. Клиентке эч кандай эме жок, наказание жок. Бардыгы биздин мойнубузда. Неме фирмада жооп бербейт. Анан ошол аркылуу көп спорлор болот эле да. Анан ошону спорт этип чече албай жүрүп, анан ушу профсоюз балдар профсоюз түздүк деп ошентип неме кылып качты. Бүгүнкү күндө такси айдоочулар профсоюзунун 600гө жакын мүчөсү бар. Алардын көбүнө иш жүзүндө жардам көрсөтүлгөн. Юридикалык колдоо жана өз ара көмөктөшүү кассасынан тышкары, айдоочулар профсоюздан унаа видео каттоочу үчүн бөлүп төлөө менен акча ала алышат. Ушундай эле жол менен май алмаштыруу кызматынан да пайдалана алышат. Каждый водитель сам должен. Ар бир айдоочу профсоюзга өз каалоосу менен өтүшү керек. Анткени бул ага пайда алып келет. Биз эч кимди мажбурлабайбыз. Эгер ал кандайдыр бир артыкчылыктардан пайдаланбаса, ай сайын мүчөлүк акы төлөбөйт. Ал болгону коргоодо жана биздин арабызда болот. Находиться в нашем кругу. Такси айдоочулар профсоюзуна мүчө болуу үчүн Чүй проспектиси 207 дарегине келип арыз жазуу керек. Профсоюздун мүчөлөрү төмөндөгү артыкчылыктардан пайдалана алышат. Акысыз юридикалык жардам алуу, айып пул салынып же тиркеме бөгөттөлүп калган учурларда айдоочулардын укугун корголошу, өз ара көмөктөшүү кассасы, автоунаа үчүн видео каттоочу жана башка аксессуарларды бөлүп төлөө менен алуу, автоунаанын майда бара тоңдоо иштеринин жана май алмаштыруунун акысын бөлүп жана арзандатуу менен төлөө, корпоративдик уюлдук байланыш. Такси айдоочулар профсоюзу адам жалгыз өзү чече албай турган маселелерди чечүүгө жардам берет. Мисалы, айрым такси кызматтарында конуу акысын көтөрүүгө жана мүмкүнчүлүгү чектелген айдоочуларга жеңилдиктерди киргизүүгө жетиштик. Биз айдоочулардын бирдиктүү корпоративдик маданиятын калыптандырууга умтулуудабыз жана ийгиликке жетишүү үчүн биргелешип аракеттенүү керектигине ишенебиз.